ысык көлдегі асман шаарынын курулушунун қапсуласын президент садыр жапаров бийлик өкүлдөрү жогорку кеңештин депутаттары инвесторлор жана массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнүн катышуусунда салды иш axx investment Group компаниясынын башкы директору баркат али асман эко смарт сити шаардык долбоорун сунуштап келечек шаарынын видеосын көрсөткөн Бета ачардан кийин Эрнис Жентаев баш болгон айрым видео көрсөтүлгөн имараттардын айрымдары интернеттен алынган жана башка өлкөлөргө таандык регенін айтышты Бұл маалыматты политклиника медиясы текшерип асман эко ситиде курула турган имараттарды алды асман Шарының видеопрезентациясы Алато 24 телеканалының YouTube каналында жарияланған. 9 минутқа созылған видеодо жаңы құрылып баштаған асман шары туралы маалымат беріліп анда салына турган имараттар туралы сөз болады. бирок видеоның башталышында эле башқа өлкөлөрдүн белгілі имараттарының сүрөттөрү жана видеолары колдонулганын көрүүгө болот Мысалы, видеоның 47 секундасында асман шаарынын ақылды шар бөлігі көрсетілгенден кейін даро жақындатылып, алынған арканың видеосы қолданылған. Шынында бұл арка индия дарбазасы деген ат менен белгилүү болгон нью дели шарындағы белгілі архитектура курулуш құрылыш. Видеоның 1 минут 21 секундасында тоғылық формадағы имаратты көруге болады. Қоштылғын титрларда болса, асман шарында мектеп колледждер болады деп жазылады. Ачынында бұл имарат overstok сайтында көрсөтүлгөндөй ega Architect тарабынан іштеліп шыққан Peace коллизиум Тынштық колизей аталышындағы имарат Аталған құрылыш рим шарындағы колизейдің стилінде жасалғандықтан ат берілгені жана 2016 жылы бүтүрүлгөнү да белгіленген видеону андан ары улантсак баарыбызга белгилүү болгон дүйнөдөгү жети кереметтин бири талжмахалды көрүүгө болот ал мавзолей мечит индиянын агра шаарында джумна дарыясынын жээгинде жайгашкан видеодо үстү жашыл болгон имарат көрсөтүлгөн чынында бул имарат индонезиянын перу шаарында курулушу керек болуп бирок жер маселелеринен улам курулушу токтоп калган нурул ясин мечитинин видеосу индонезиялык митрo today чекит коm сайтынын маалыматына ылайык индонезиянын бийлиги аталган мечитти деңизде калкып туруучу мечит болот деп үмүт кылышкан асман шаарынын презентациясынын түшүндүрмөсүндө дагы дүйнөдөгү эң чоң жарымы сууда жарымы кургакта боло турган деп гана токтолуп эмне имарат болот турганы жазылған емес. 3D видео 2 минут 43 секундасынан баштап үчүнчү минутасына чейін өзгөчө архитектуралық емаратты көрө алабыз Бірақ бұл имарат Қытайдың коммерциялық жана ишкердик борбору деп есептелген шэньжэнь шаарынын футянь районунда дүйнөлүк денгелдегі жаңы сахналық искусство борборунун долбору. Аталған долборды белгілі европалык зобоki dизаgn and arxitect архитектуралық компаниясы іштеп чыккан Видеодағы жүк үші комплексі бар логистикалық парк дағы Англиядағы redinг логистикалық аралық логистикалық парк олып шықты. болуп чыкты Видеодағы кабаттуу имарат түштүк Кореяның сокчо шаарында жағашқан кассия аттуу мейманкана заманбап вилла чағылдырылған видеоның түп нұсқасы art -a Vision youtube каналындағы анимациялық видео олып шықты. Видеоның 5-ші минөтінен баштап асман шарында чоң сода түйіндері ғұрлат деп айтылады. Ошанда өле видеонын 5 минут 8 секундасында Тадж Мол деген сода түйіндің видеосында көрігі олады. Бұл имараттың анимациясы 2020 жылы интернетте пайда олғын видеонун 5 минут 51 секундасында Warhouse атту казино дагы көрсөтүлгөн буга чейин кыргызстанда казинолордун ишине уруксат берилген асман шаарынын көңүл ачуу аймагында жайгаштырылуусу керек болгон казинонун видеосу да интернеттен алынган видеодо асман Шарының спорт бөлігінде құрыла турган имарат көрсетілген. бірақ бұл имараттың видеосы да интернеттен көчүрүлүп алынған. Аталған видео анжелина amusement and development park аталышындағы парктын анимациялық видеосы. интернетте 2019 миң пайда олған. презентацияда асман шаарында курула турган спорттук комплекс болоору айтылган видеону текшерип көргөнүбүздө ютубка эки миң он үчүнчү жылы жарыяланган видеонун бир бөлүгү экени аныкталды видеонун баш сөзүндө катардагы аль тумама спорттук машыгуу комплекси деп көрсөтүлгөн видеодо асман шаарындагы балдар үчүн курула турган парктардын жана оюн аянтчаларынын анимациялары көрсөтүлгөн бул видеодо көрсөтүлгөн балдар аянтчасы да интернеттен көчүрүлгөн аталган балдар аянтчасы австриянын подрдорф шаарында орун алган презентацияда кызматкерлер жана коноктор үчүн турак жай мунаралары жана мейманканалар болот деген титрдын коштоосунда имараттын видеосу көрсөтүлөт бул дагы көчүрүлгөн болуп чыкты түп нускасы бангалордогу турак жай имаратынын долбоору ысык көлдө асман шарын құру идеясы 2021 жылдан тартып айтыла башталған эле ысык көлдө асман шарын құру идеясы 2021- жылдан тартып айтыла баштаган эле ошол эле жылы 8 октябрда министрлер кабинеті асман экологиялық таза шарын құру боюнча дирекция жөнінді жобо кабыл Долбордың жалпы басы 20 миллиард доллар болору айтылууда жыйынтык эки миң жыйырма үчүнчү жылдын отузунчу июнунда асман шаарынын курулушун баштоо аземинде долбоор менен тааныштыруучу презентациянын жарымынан көбү көчүрүлүп алынган